Баарыңыздарга салам! Бүгүн мен Ботаниканын Фаберликтин краскасы менен чачымды боегон турам. Мына, чачым абдан ак. Мен постоянно, канча жылдан бери, 10 жылдан ашты, мен хна менен боечумун да. Эми Ботаниканыкы менен боеюн деп турмун азыр. Мен Ботаника сериясынын именно черный кофесин алдым. Вот, естественный живой цвет, сияние волос и стопроцентно закрашивание седины. Мага именно ушул нерсе керек. Менин чачым аябай ак болгондуктан, бул хнага тирүү эле кетет экен да. Мунун составында жалаң натуральный компоненттерден турат экен. Вот, репейное масло, чач түшкөндө биз репейный масло колдонобуз, масло крапивы, алоэ вера тоже и фитокератин, ушулардан турат экен. Бүт баары, кандай десем, естественный да, баардык нерсеси. Мына, составный, вот, питательный крем, краска. Мунусу экөөнү аралаштырабыз, потом перчаткиси, андан кийинкиси атайын маска экен, боегондон кийин ушуну менен дагы колдонот экенбиз. Чачымды боедум. Мен хна менен боегондо эки хна менен боечумун. Ошонун өзүндө бүт узундугуна жетчү эмес, бул жак болсо баардыгына жетти толугу менен чачыма. Эми жарым саат күтөбүз.